Jalpı Super Tuu телеканалын көрүүчүлөрүнө салам жолдойбуз. Баарыңыздарга кутман кеч. Бүгүн биз быйыл сөзсүз күйүүгө тийим 4 романтикалык комедиясына келип калдык. Анда эмесе кызыктуу учурларды биз менен биргеликте көрүңүздөр. Быйыл сөз күйөгө тем 4 киносун тартып калыпсыз. Анан сиз качан күйөгө? Билбейм, ошо буюса ушу кинодон кийин эле чыгып кетсек экен деген ойдобуз. Эле не знаю, кудай буйруган күнү. Буюса ушул жылы сиздин тоюңузду күтсөк болобу? Айтып коем, чалыпсыз экен. Ой, мен тарса коеңиз, ялым скажу. Обязательно. Жакшы. А бүгүнкү киного кимдер менен келдиңиз? Жакындарыңыз келсе керек. Бүт баары келди. Мен тааныган баары келди. Туугандарым, эжелерим, соседкаларым, заловкалар бүт баары келди. Все. Бул киного кандай иши тартылып калдыңыз? Сунуш түштүбү же? Сунуш түштү, режиссерлордон, продюсерлерден чалышты. Күйөөгө тийдиң деп жок дейт, анан тартыласың дейт, тартылам дедим. Ошо. Бул образ сизге жактыбы негизи эле берилген образ? Эми кинодо ар кайсы образдар боло берет да, жашоодо главный андай эмес болсоң эле, а так чагылдырып ойногон жагат эле болуш керек баарына. Билбейм, кичине толкунданып жатам. Иши кылып монтажда жакшы болуп, баары кино кызыктуу болсо экен деген эле тилегим бар. Көрөбүз го, экран покаж деп коет орустар. Көрөсүздөр. Жакшы. Анан эми сиз бир гана бул эле кинодо эмес, башка кинолордо да көпчүлүк учурда жүрөсүз да, актриса болупчу. Анан бул кинонун өзгөчөлүгү эмнеде болду сиз үчүн? Мен үчүн мен жекеме мен үчүн актуалдуу болду го дейм да. Туугандарым деле күлүштү, биринчи айтканда тааныштарым да ушундай киного тартылгантам деген атын айтканда эле күлүштү. Эми сен өзүң деле ойнойт турбайсыңбы депчи. Анан көрөбүз го эми. Негизи эле бул кинодо көпчүлүгү мындай бойдоктор көп катышчу эле да. Мен билишимче биринчи, экинчи серияларында делечи. Бонус. Бул супер фишка. О байланышын колдонобуз. Бонус алабыз. Кофе ичебиз. Бонус алабыз. Сүйүктүүлөрүбүзгө гүлдесте тартуулайбыз. Бонус алабыз. Үй бүлө үчүн сатып алууларды ишке ашырабыз. Бонус алабыз. Өзүбүздү эркелетебиз. Бонус алабыз. Анан бонустарды каалаган нерсеге жумшайбыз. Же телефондун балансына которобуз. О бонустар мына ушинтип айланып жүрө берет. Өтө эле жөнөкөй, өтө эле пайдалуу. Эми сөз түрдө үй бүлө менен кеңешип, жолдошумдун уруксатын алып, анан кийин тартылдым. Бул жакта эми мен бойдогу эмес, үй бүлөлүү адамдын, келиндин образын жараткам. Демек кинодо да ошондой? Ооба. Сонун. Балалуу чакалуу. Балалуу чакалуу. Ооба. Жакшы. Анан айтсаңыз, бул кинонун өзгөчөлүгү эмнеде болду? Бул төртүнчүсү. Быйыл сөз күйөөгө тем 4'түн. Өзгөчөлүгү аны көрсөңүздөр, өзүңүздөр сонун түшүнсөңүздөр керек. Себеби азыр интрига, аны мен өзүм дагы мындай кызыктуу жерлери көп, бирок аны жакшы көргөнүңүздөр жакшы болот. Сабыда турган быйыл сөзсүз күйөөгө тийим деген кинонун дагы 4-түнчү сериясында көрүнгөн алдында турабыз. Андыктан мен элем сиздерге баарыңыздарга жагат. Кимге кимге кино жакса кошунар айтып барлы, жакпаса жаман көргөн адамдарга айтып барлы. Анткени киного бизге реклама демекчи. Бул реклама мен уштайса, бирок быйыл сөзсүз күйөөгө тийим деген кинонун бүгүнкү күндө дагы бир өзгөчө жаңы актерлор менен жаңы актрисалар менен бүгүнкү күндө азыр ушу алдында турабыз. Келиңиздер эмесе сиздердин бир жалындуу кол чабыр менен ак жол каалап кинону башкарабыз. Сен турмушка зат алпайсызбы? Каякка? Кайсы турмушка? Апей, унутуп калдыңбы? А сиз кимсиз? Мен Альберт ордуна келдим. Альберттин ордуна? Өзү кайда? Бул жигитиң менен тааныштырбайсыңбы бизди? Бул
Bunlar sen, atan, tanış oğlan. Can. Gövrek mi be? Ha, bu ne? Ha, bu ne gövrek kadın? Bu tırak olsa... Vay baktın onu korumak gibi yaptı. O yüzden tepkendi, bilmeye gidin de atan be, neydi o kadar, koysa o diyorsun. Lan tip. Selamünaleyküm. Sizler kızın ardı böyle kaçırdı baksana. Biz de buday büyüse bunu görmezmeyiz. Bu men ayıldan atıdan gönderirsin azal. Senin dakta da diyor. Bu yıl söz küyü ve tiyem kinosunun prodüseri Aytulu Bizdin Sulu Ayımız Irız Jomartova gol çap kıldı kaldı. Irız Jomartova. Kim gol çapsa Irız'tay sulu olur. Ay, Irız'ı. İldir. Irız. İldir karısı sen yaşarıp yaşarıp yorup. Men yaşarıp ana arıkta baratam. Arıkta öyle. Buralgandar köp arıkta. Жок, sen mundan çe bir dağı 20 yıl murda uşunçalık sulu elim da. Bırak emnegedir возраст своя берёт, да? İyi, caman içi taray uşu olatça. Şimdi al sırak durayım çıkışına. Öz oşu gözde predlajeyi yığılgan, ben bol boy koymam da oşu koyu hazır. Öçüm de alo tat elinin altında. Aşan böyle rejissör postanovşik bu bizden aytulu Kırgız Eliske attın kaşkasın day Dinara Esengulu ayımdı. Özgü şu kol çağıp kaldı. Dinara Esengulu var. Kamera çeşitli yemdeki zor. Çakşı kol çağıp kaldı. Из нас вложил чуточку души в этот фильм. И надеюсь, он хотя бы дал минимум настроения вам. Спасибо. И еще я хотел сказать, конечно, этого дня никто не ожидал. И я бы хотел бы сделать тебе предложение. Уходи за мной. Kolça, polda, polça. Toskla, aldım toskla. Ben barınsarın alınsarda özümünün sügün kızım dostu sahnağa çakıraydım. Prank polça, birincisi. Nasıl, nasıl yol adamı? Prank emez mi? Seni sübesem ölüm. Sağa jetpesem ölüm dep tur 2 yıl ayın sen al elektrikli ölüp kalbayın dedi. Ben momcha ar bir tasma tartılıp atkanda түрдүү кыйынчылыктар болот экен да. Мисалы үчүн биринчи бөлүгүн тартып аткан кезде менин бутум сынып калган болчу. Тарткандан кийин 3 күндөн кийин эле арыктан секирип өтүп баратып эле чалынып кетип бутум сынды. Анан кийин 2-3 күн үйдө отурдук. Эмне кылабыз деп баягы фильм башталып калды да. Анан кой турушум керек да, кылыш керек деп туруп, анан кийин балдак менен бутум гипс. Ошондой абалда бүт съёмка өткөн болчу. Ошондой кыйынчылыктар болгон, экинчисинде дагы кыйынчылыктар болгон, үчүнчүсүндө дагы кыйынчылыктар болгон. Мында болсо, ушул эң кыйынчылыгы суук болду болуш керек. Суукта тарткан, баягы дайыма эле жайында, күзүндө мындай жылуураак мезгилде тартып жүрүптүрбүз. А бул жолу болсо, ушундай суукта тарттык, албетте дагы көптөгөн ушул сыяктуу кыйынчылыктардан өттүк. Бирок Кудайга шүгүр, аягына чыгып мынакей бүгүн ушинтип фильмибизди кыргыз элине тартуулап атабыз. Бул да болсо баягы Кудайдан бизге берилген бир жакшы мүмкүнчүлүк. Ооба, чынын абдан сонун болуптур. Анан айтсаңыз, негизи эле бул кинонун чыкканына, негизи биринчисине чейин аябай эле көп убакыт болуп калды да. Анан ошол учурда мындай
камерага түшүрүү кандай эле мындай кыйынчылыктарды көп эле жаратса керек? Аз болгондо э камералар. Ал убакта техникалык каражаттар такыр башка техника болчу. Албетте баягы камералардын дагы абалы башкача болчу. Камералар да азыраак болчу. Азыркыдай мисалы үчүн баягы техника өнүктүү азыр, аябай эле өнүктүү. Камера жагынан, свет жабдыктары жагынан, бүт жагынан тең өнүгүп, азыр кыргыз киносу дагы өнүгүп атат десем болот. Анткени баягы сапаты да өзгөрүлүп баратат. Ал убакыт менен азыркыны карап көрсөк. Бирок жүрөгүбүздөгү ошол киного болгон сүйүүбүз, ошол фильмди жаратууга умтулуубуз баягы боюнча. Сонун, анан да бир суроо бере кетейин. Негизи эле Бегмайжи сиздин жээниңиз болчу э ошол учурдагы. Анан азыр ал айым кайсыл жакта Кыргызстандын белгилүү ырчыларын катарын толуктачу эле, анан ошону сурай кетпесем болбойт. Бегимай ошо биринчи фильмдин бөлүгүн тарткандан кийин эле турмушка чыгып кеткен. Анан ошондуктан бая экинчи бөлүгүн тартып атканда биздин оюбуз да башкача болчу да, ал турмушка чыкпаганда. Турмушка чыгып кеткенге байланыштуу сценарийибизде өзгөрүүлөр кирген болчу да. Ошондуктан анын жолдошу дагы киного тартылып, башында үч кыздын баягы аракети, баягы турмушка чыгам деген максаты бар болсо, экинчи сериясында дагы бир кыз кошулуп, ошону менен төрт пар болуп калган болчу. И ошо төрт парды биз үйлөнткөн болчубуз. Мынакей, азыркы учурда болсо Бегимай эки баланын апасы, азыр Астанада турат. Бир уул, бир кыз мектепке барып атат, эко тең чогоюп калышты. Ошентип баягы үй бүлөсү менен алек десем болот. Саламат Парысайым, кутман кеч. Киноңуздар кут болсун. Рахмат. Айтканыңыз келсин. Анан алгачкы эле суроо мындай болсун. Актерский составты кандай чогултуңуздар? Эмне болду? Эгер чынын айтсам, мен процесске катышкан жокмун. Мен баягы рекламанын иштери менен, анан башка иштер менен жүрдүм. Ошондуктан кинону мен азыр өзүм жаңы көрдүм. Бул кинодо сиз түгөйүңүздү таптырсыз. Жеке жашоодо кандай? Жеке жашоодо негизи кичине тынч. Анткени өз адам табыш кичине проблемараак болот экен. Вот. Мурун өзүңүздү кино жаатында сынап көргөн эмессиз? Таптакыр. Өзүм жок, киного тартылгам. Биринчи киносу Марат Сарылуунун киносуна тартылгам. Тысяча грез деген. Ошол кинодо как раз мэрим мен аялым болуп ойногон. 4 жыл мурун, 5 жыл мурун, да. Экинчи кино болсо, ал Netflix'ке тартылган кино. Netflix'ке тартылган, бияктан аны көрсөтпөйт. Ал кичине мындай индусский лат чак болчу да мындай. Вот. А так, краткометражный кинолор да бар, тартылып. Ну, съёмка жагында эле жүрөм, а так в целом. Вот. Урматтуу көрүүчү, мына ушинтип быйыл сөзсүз Күйөөгө тием 4 романтикалык комедиясынын жабык көрсөтүүсүн жыйынтыктап алдык. Эгерде сиз дагы бул киного келүүнү кааласаңыз, көрүүнү кыялданып жатсаңыз, анда 14 февралдан тарта бардык кинотеатрлардан көрсөңүздөр болот. Анда мен сиздер менен коштошом. Жакшы алыңыздар.